Так, бул эмне деген машина болду экен? Аркасында мындай бачогу бар. Шофердун отурган жери аябай курчалып, пленка менен оролгон экен. Бул машина жөнүндө азыр кенен түшүндүрүп беребиз. Кислородный баллон кадимкидей эле, жанагы ичинде, бирок кадимкидей больницада колдонулган кислородду. Азыр обсервацияда мына Гансиде дагы ушунун чоңдору турат. Ооба. Ушун менен дем алып атышат. Буну деген ошо заправка кылып аткан жерден тиги эмеге, госпиталга жүктөп аткан экен. Ошол жерден бирди түшүрүп беришти, ошол жерден бирөөнү алдым. Эми бул жерден редуктор, бул эми баягы адамдын өзүнүн фантазиясы экен. Бул жагы чыгып калган. Шланга менен машинанын ичине кеткен, э? Бул жоонураак шланга менен келип, тияктан уже майда шлангалар менен. Муну ачыш үчүн муну бошотуп, анан Азыр бул ичинен көрүнөт да, ичинен эле көрбөйлүбү? Ичинен эле көрүнөт. Ичинен эле көрүнөт. Эми ар бир эмеге Эгерде больницага, ооба, больницага жетиш керек, тез арада жетиш керек болчу болсо, үч адамга чейин могул жерде дем алдыра турган, мына алдында бар экен, артында экөө экен. Ошо больницага чейин дем алып барганга шарт түзүлүптүр, э? Артында ошо бул кислороддун өзүн түз дем алганга болбойт. Муну нымдандырыш керек экен. Суу же? Ооба, обычный суу, муну таза суудан куюп. Концентрация сыяктуу эле. Ооба, ошондой эле сыяктуу ичине кирет, түбүнө чейин барып, анан кийин нымданып, анан ар бир үч адамга өзүнчө бөлүнүп кетет. Азыр биз түшүрөлү. Муну Артына эки киши могу пленка менен тосулган, чтоб баягы шоферго коргонуу болуш үчүн. Алдына бир киши. Ооба, жата тургандар болсо ичинен жатып алып, жатып алып кетет. Ошондо бир убакта ушу үч киши дем алып, дем алып жетет, күчү жетет. Сатурацияны көтөрүп алганга болот экен. Же болбосо больницага чейин, э? Больницага жетип алганга болот экен үч киши. Кыйналып аткан адамдар болсо. Өз колуң менен жасадыңбы? Өз колум менен муну. Эмне түрткү болду муну жасаганга? Эң башкысы ушу кечээ жакында өтүп кеткен ушу биздин алымыбыз Чубак өтүп кеткени, больницага чейин келип, балким деп ойлонуп, ушул адам үйүнөн баштап больницага чейин ушул кислород менен дем алып келсе, хотя бы биздин медиктерге бир 10 мүнөт болсо дагы утуп берет белек, 10 мүнөт болсо дагы кичине жанын сактап калганга түрткү болот беле деп ойлонуп отуруп, эми аз да болсо бир элге салым кошолу деп ойлодук. Ошол эми. Азыр ойлондук. Азыр мен видеону киргизем. Сенин номериңди алдына калтырам. Ооба. Бүгүндөн баштап Руслан инибиз кызматта. Руслан деген жигит өзүнүн колу менен ушундай нерселерди жасаптыр. Азыр биз акырын баардыгын көргөзүп беребиз. Эгерде кимге ушундай бир дем ала албай кыйналып аткан болсо, кислород жетишпей аткан болсо, ушул жигиттин номерин калтырабыз. Чалсаңыздар, бул жигит бекер эле ушул шаардын ичинде сиздердин кызматыңыздарда даяр. Анткени адамдын организминде сатурация түшүп кеткенде, бул аппаратка дем алса, ошо сатурацияны көтөрүп берет. Ошондуктан, туугандар, ким одышка болуп аткан болсо, кыйналып аткан болсо, сразу убакытты өткөрбөй чалыңыздар, туугандар. Эгерде скорый келбей аткан болсо, сиздер ушул чындап эле ушул кислородко муктаж болуп аткан болсоңуздар, одышка болуп аткан болсо, убакытты өткөрбөңүздөр, туугандар. Сөзсүз түрдө срочно чалыңыздар. Биздин мына Руслан инибиз кызматка даяр.